30 миңден ашык еврога келди, турду. Самолет менен дагы жеткизилди Кыргызстанга, 10 миң евро кетти жол киресине эле. Мындай бийик болот. Анан мунусу болсо мындай да болот. Тизеден өдө, Тизеден өдө. Иштегенге аябай мондой болуп иштей берет да. Биринчи катуусу иштейт экен. Карагыла мындай калыңдыгынчы. Биринчи катуусу мындай жарып берет экен, а мунусу болсо дагы майдалап берет экен да. А бул болсо жерди казып чыгат десек болот. Жерди казып туруп, биягына ыргытат. Бул болсо топурак менен толуп калат да. Клубниканын фермаларын жасайбыз. Анан ошондой фермаларды жайылтып Кыргызстан боюнча ар кайсы жактан агропарктар түзүлөт. Өзүнчө кооперативдер түзүлөт. Ошолорго мындай кызмат кылып бере турган структуралар пайда болот. 140 аттын күчү болгон тракторлор иштете алат муну. Арзан нерсенин сапаты болбойт. Сапаты жок нерсе менен алыска кете албайбыз да. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу биз Италиядан атайын мындай ушундай чоң болгон, сонун болгон градообразовательди алып келдик. Бул өзүңөр байкасаңар, мына бийиктиги кандай бийик, кандай чоң, темирдин калыңдыгын карагыла, байкагыла, мындай турмак менен салыштырсак болот да, кандай калың темирден мына бүт детальдар жасалган. Баары аябай мындай калтура эмес экен да, аябай күчтүү, жакшы жасалган. Темирлердин лопастарын карагыла, кандай жасалган да, лезвияларын карагыла. То есть бул бир эле жагы кеспейт, ар бир жерде мондай биринчи катуусу иштейт экен. Карагыла мындай калыңдыгынчы. Биринчи катуусу мындай жарып берет экен, а мунусу болсо дагы майдалап берет экен да. Анан азыр болсо биз бияка бул жалпы характеристикасын айтып кетейин. Где-то 30 миңден ашык еврога келди, турду. Анан самолет менен дагы жеткизилди Кыргызстанга, 10 миң евро кетти жол киресине эле. Биз ушул сезонго жетишип калайлы деп алып келдик. Анан 540 минутада 540 оборот жасайт экен. Где-то 120-140 аттын күчү болгон тракторлор иштете алат. Мына ошондой чоңураак тракторлорду иштетиш керек болот. Анан жалпы биздин максатыбыз эмне? Биздин максатыбыз грядкаларды, жана калифорнийстер келип биздин грядкаларыбызды мындай биздики жапсыр болуп калат да. Мүмкүн жасаганда мындай бийиктиги могул азыр палет тургандай эле болуп калат да. Жасаганда башында кичине бийигирээк болушу мүмкүн, а бирок кичине убакыт өткөндөн кийин кайра басылып калат. Сугарылып эметкенденчи. Анан мына карагыла, иштегенде мондой болуп иштейбиз. Бел болсо белге күч келет да, мындай болгондочу. Азыр болсо биздин максатыбыз мына мондайраак болсун деп атабыз да, бийигирээк болот. Иштегенде мындай иштеген айырма барбы? Анан же мындай иштеген айырма барбы да? То есть мындай белге анча көп нагрузка келбейт. Батыраак иштер бүтөт. Мен байкап калып атам, кээ бир жерлерде аябай мындан да жапсыраак болуп калат да. Жапсыраак болуп калганда кишилер табуретканы алып алат, отурат, шашпай иштейт да. Сразу эле мындай эмеси, ылдамдуулугу аябай жай болуп калат. Бийигирээк болгондо басып эле кете берет, бат-баттан иштеп. Биз көрүп калып атабыз го, мексиканецтер кандай бат чуркап иштегендери болчу. Бизде деле ошондой ылдамдыкты көбөйтүп, бүт ошол стандарттарды Калифорнияга жакындата элдик. Калифорниядан келгенде биздин эски грядкалардын баарыбызды жарабайт деп коюшту. Ушунчалык кетип атабыз, анда мындай акчасына карабай, иштекесине карабай, ошол жаңы стандартка өтүү максатында ошондой градообразовательдерди заказ кылганбыз. Буюрса, мунун бирок бир эмеси бар болчу да, бияктан көрсөтүп коеюн. Минусучу. Бул мына бияктан мондай келип байкасак болот. Бул буруч мондай болгон угол болот, мондайчы. Анан биякта иштеп атканда дагы эгерде ушундай грядка болуп калса, бул иштегенде кайра эле белди көрсөтөйүн. Мындай болуп иштеген бир, анан мындай болуп иштеген бир да. Мындай болуп иштегенде кичине кайра эле мышцаларга, эмелерге нагрузка көбүрөөк кетип калат. Мындай болуп иштеп калмак да. Биз болсо мындай болуп иштесин деп атабыз. Ошондо азыркы биздин Алексей деген кишибиз, адисибиз атайын ушуну даярдап берип атат, жасап берип атат. Биз атайын муну мындай модификация кылып атабыз, дагы кошумча темирден көрүнөрү мондай уголдан мындай уголга түзүрөөк кылып азыр өзгөрүлүп атат да. Буюрса, биягынан да ошондой жасалат. И көрүнөрү бийиктиги кандай болот? Мындай бийик болот. Анан мунусу болсо мындай да болот. Анан иштегенге мына элестеткиле. Тизеден өдө, иштегенге аябай мондай болуп
мондой болуп иштей берет да. Мындай ыңгайлуу. Буюрса ушул стандартты Кыргызстан боюнча бекители деген ниетибиз бар. Дагы мисалы үчүн мен Италияга ошо косметика заводунун өзүнө баргам. Булардын ошо ээси менен сүйлөшүп дагы анан айттым, бизге баштан баштап заводдон дагы жанакындай уголду өзгөртүп бергиле, түзүрөөк кылып бергиле десем, хорошо, биз инженерлер менен иштеп чыгалы деди. Анан Кыргызстан үчүн атайын жаңы бир стандартты жасап беришет да. Буларда бул эми Италияда кулпунайдан тышкары башка көп нерселерди өстүрүшөт экен. Бул кулпунайга расчет жасалган эмес. Бирок ушундай бийиктиги мага жакты, лезвиялары жакты, темирлери жакты, жалпы мындай сапат аябай жакты да. Кымбаттыгына карабай, мисалы үчүн азыр стандартный Россиядан болобу, Кытайдан болобу заказ кылсаң, мындан 10 эсе арзан алсаң болот да. Бирок кайра эле ошондон 10 штукту алгандан көрө мүмкүн бирөөнү мондай эле алып койгон жакшыраак болот да. Анткени бул сапат. Бизде бар го, сөзүңүзгө караганда, бизде эки түрлүү азыркы учурда булгурлар бар да. Бирөөсү шнек менен кылат, бирөөсү болсо жөн топуракта чогултат, бош топурактачы. Бунун лезвиялары көргөзүп кеттиңиз го. Бул демек биздин жана жерлерибиз каты да, кара топурак. Ооба. Бул ошолорду казып чыгарып майдалап берет экен да. Ооба, бул именно ошондой биздин топуракка ылайыктуу кылдырдык. Анткени бул өзүнүн ошондой усиленный эмени көрүнөрү B1S деп. B1S дегени бул special дегени да, S дегени special, бул атайын усиленный версиясы да. Анткени мына көрүнөр, биякта эки лопасть турат. Биринчиси катуу топуракты, чопо топуракты жарып чыккандай, мунусу болсо уже кайра дагы майдалап салгандай да. Эгерде мисалы үчүн шнектик эмне, ал шнек деген жөн эле жанакы мындай мясорубканыкындай болуп иштейт да. Же тартып кеткенде дагы күчү жетпей калышы мүмкүн, өдө жагынан эле секирип кете бериши мүмкүн да. Бул болсо жерди казып чыгат десек болот. Жерди казып туруп, биягына ыргытат ортосуна. Мындай тарапка казып, эки четинен казып туруп ортосуна ыргытып берет. Анан болсо топурак менен толуп калат да. Анан бийиктигин болсо, бул жакта артында да кара лист бар. Ошол лист менен регулировка кылып турабыз. То есть муну өдө ылдый бийиктигин азыр эң бийик болуп турат. Бирок кичине мисалы үчүн 10 сантиметрге ылдыйраак чүрөбүз десек, 10 сантиметрге ылдыйраак чүрүп салсак болот да. Биякта азыр кийинки дагы башка проблема жаралды да. Бул тракторлордун бийиктиги. Жана клиренс деп коет экен. Стандартный азыр тракторлордун клиренси где-то 43 сантиметр экен да, бийиктигичи. 43-45 сантиметр. Анан ошондо мунуго ладно, грядкасын жасап кетебиз бийик. Анан мындан кийин пленканы төшөшүбүз керек да. Мүмкүн азыр биз буяка пленканы төшөгөн оборудование да уже келип калды. Азыр самолет менен Кыргызстанга түштү. Аны дагы буюрса жакында алабыз, кабыл алабыз. Анан бияка эле улап кетебиз да, анычы. Үстүнө эле кошулуп, дароо тартып кетет, э? Ооба, ал деген дальше бияка уланып, биягынан дагы коюлат да. Анан пленкасын жабып кетет. Бирок биз ойлоп атканбыз, мисалы үчүн, баягы Калифорнияга чогуу барганда байкадым белет, Кубота деген бир тракторду көргөнбүз. Дөңгөлөгү мондой, ичке, мондай эле ичке, турасы 20 сантиметрге жетпейт да. Эмесе. Анан астыдагы, артыдагы бир деңгээлде турган, бул именно ошол клубникаларга, грядкалардын ортосунан өтө тургандай кылып жасашкан да. Ошондой трактор Кыргызстанда да жок экен. Билбейм, азыр дагы тааныштар аркылуу Япониядан да караштырып атабыз. Мисалы үчүн стандартный бул бүт тракторлорду алып келген тракторлордо андай модельдер жок экен да. John Deere болобу, Class болобу, Юта болобу, билбейм, китайский бүт китайский болобу, турецкий болобу, ошонун баарын биз сураштырып көрсөк, аларда жок экен. Ошол үчүн азыр эми айла жоктон Япониядан дагы сураштырып атабыз. Анан эмнеси маанилүү болот? Бийик болгондо. Анын клиренси 70 сантиметр болот экен да. Эми элестеткиле, мына мондой болгон эң түйүү жагы ошо 70 сантиметр болот да. Ошондо кийинде эле могу 40-45-50 сантиметр бийиктикте эмени грядканы жасагандан кийин өсүмдүк өсөт да еще. Өсүмдүк өскөндө дагы ошол мисалы үчүн 40-45 болуп атса, дагы бийиктиги дагы 20 сантиметр кошулсун. Ошондо где-то 65 сантиметрде болуп өсүмдүк болуп калат. Анан кичине четинен тийип калышы мүмкүн, бирок эме сырып кетпейт да. Азыр болсо, мисалы үчүн кийинки ошо бийик жасагандан кийин
мисалы үчүн обработка кылабызбы, трактор менен чачыш керек, бир нерселер жазыш керек болуп атса, уже трактор кире албай калат да, биздин тракторларчы, анткени алардын бийиктиги жапыс болуп калып атат. Биздин грядкадан да жапыс болуп калып атат да. Ал мындай такалуу эле калып калат. Даже кээ бирлерди тапсак болот экен, ал прям грядканын үстүнөн өтө тургандай, бирок өсүмдүк өсүп калгандан кийин өсүмдүктөрдүн баарын кырып кетет да. Андай болбойт. Ошол үчүн эми бара мен ойлоп атам, ошол биз ошо жеке компанияларды дагы сунуштайбыз. Ушундай келгиле, мына биз ассоциация тараптан биз мындай архитектор, дизайнер болуп берип атабыз. Биз ошо стандарттарды бекитип атабыз. Силер дагы эгерде мындай жаңыча иштейм десеңер, Калифорниянын стандарты менен иштейм десеңер, ушуга окшогон градообразовательдерди алгыла, ушул жактарга инвестиция кылгыла. Анан жана Кубота дегендей болгон 70 сантиметр бийиктиктеги тракторларды дагы алсаңар болот. Анан ошо менен бара биз Кыргызстандын ар кайсы жактардан ошондой клубниканын фермаларын жасайбыз. Анан ошондой фермаларды жайылтып Кыргызстан боюнча ар кайсы жактан агропарктар түзүлөт, өзүнчө кооперативдер түзүлөт. Ошолор менен ошолорго мындай кызмат кылып бере турган структуралар пайда болот да. Биздин ошондой максатыбыз бар, бара Кыргызстанда сервистик компаниялар көбөйсүн депчи. Дыйкан өзүнүн дыйканчылыгын эле жасаш керек. Талаадагы иштердин баарын бир сервистик профессионалдар келип, жерди даярдап, грядкаларын даярдап, пленкасын төшөп берип, сугаруу системасын баарын орнотуп кетип калыш керек да аларчы. Технический обслуживание кылып турат, бирок баарын даярдап, дыйкан өзү кайра бүт этаптарды өзү өтпөй эле коюш керек да. Анткени ал профессионал эмес. Профессионалдарга өткөрүп берип коюш керек. Кымбат болсо дагы аларга берип коюш керек да. Анан бара мен ошону байкадым. Биз арзанчылыкка качабыз. Арзанчылыкка качып атып, биз көп проблемаларды кийин улантып кетебиз да. Арзаныраак деп, мисалы үчүн жанакы грядка бийигирээк эмес болсо, кайра эле белге күч келет, жумушчуларга күч келет дегендейчи. Канчалаган оорулар чакырат. Кийин канча суусу жакшы дренаж болбой канча оорулар болот. Арзандык деген кедейлик алып барат деп айтсам болот да. Мындай арзанчылыкка качканда силер кайра эле бул туура эмес проблемаларды себепкендей болуп атасыңар. Анан проблемалар көбөйүп туруп, анан кийин кайра мындай чоң чыгымдарга эме түшүп каласыңар. Ошол үчүн андай болбош үчүн эми менин оюмча бул философия, жашоо философия да. Арзан нерсеге качып, байкасаңар, үйгө бир буюмдарды алып атканда дагы, мисалы үчүн кээ бир типте адамдар болот, арзан болсо бир жактардан бир темуга окшогон бир нерселер чыгып калса эле, алып коюш керек деп эле алып алабыз. Анан кийин болсо ал кереги жок болуп калат, жөн эле хлам болуп чогула берет да. Андан көрө мындай бир нерсени көрүп туруп эле ала бербей, арзан нерсеге качпай эле, акчаны топтогула, топ 5 эсе кымбат болсо да кымбатыраак нерсени алгыла, бирок ал мындай силерге чын эле кызмат кылып бере турган нерселерди алышыңар керек да. Көп кызмат кылып бере турган нерсеничи. Мындай арзан нерсенин сапаты болбойт, сапаты жок нерсе менен алыска кете албайбыз да. Ошо биякта биз ошол жаңы моделдин сунушу, көрүнүшү 10 эсе кымбат болсо дагы, доставкасы дагы $10,000 болот, €10,000 болотса дагы алып келдик. Буюрса ошол биздин мүчөбүз, ошол GT Agro деген компания, булар биздин эмебизге, ошол кулпунай секторубузга өзүнүн кызматтарын көрсөтүп берип турушат. Пока өздөрүнүн тариф эмелерин беките элек булар, бирок бара мына биринчи бул агропаркка кызмат кылып берет. Кийин болсо буюрса ошо биздин биринчи кезекте мүчөлөрүбүзгө, анан агро мектептин бүтүрүүчүлөрүнө да кызмат кылып бере тургандай болот да. Мен баарына эле кызмат кылып албайт, анткени бир эле машина ар кайсы жактарга жөнөтпөйбүз. Мындай топурактын эмесине карап, кандай топурак экен, кайсы алыстыкта экен, канча гектар экен дегенге карап, буюрса бул дагы ошо биздин мүчөлөрүбүзгө кызмат кылып берет. Кубаттуулугу боюнча маалыматыңыз барбы? Мисалы күнүнө монча гектар жерди бүтүрө алабыз дегенде. Мунун режимдерин өзгөртсө болот экен, бирок орточо 1 гектар, 2 гектар бир күндө жазылат экен да, эгерде 8 саат иштесе. Негизи эле ошол мен айтып атам, дагы биздин максатыбыз шарттарды түзүп беришибиз керек. Биз мындай архитектурасын түзүп берип атабыз. Ошол жактагы ишкерлер иштейм десе, пожалуйста, ушуга окшогон компанияларды түзгүлө. Аймактарга, мисалы үчүн бир областка бир ушундай сервистик компания иштеп калса, сонун турабы? Эч жакка жалдырабайт. Аяктын өзүнүн эле заказдары көп болот. Жүздөгөн гектарларды бир оборудование жасап берип коюшу мүмкүн да. Анан сезон деген фактор бар. Жазында көп иштер болот. Кулпунайдын эмнеси жакшы, жайында деле иштете берсек болот. То есть жайында топуракты даярдап, күзүндө посадка кылып, анан кийинки жылы түшүм ала тургандай кылдырсак болот да. Ошол үчүн
тракторлор менен иштеген, бул техника менен иштеген сезону аябай эле узун да. Ошол үчүн буюрса мындай коммерциялык жактан ушул тармакка кирем, иштейм деген ишкерлерге дагы жакшы ыңгайлуу шарттар болот да. Бирок менин сунушум сразу бүт комплект баарын алыш керек. Ошол тракторлордун түрү, бир трактор жанакы 140 ат күчү менен муну тарта тургандай. Кийин болсо жана Куботага окшогон 70 сантиметр клиренси менен, анан ар кандай тетиги спашка, фрезаны иштеткен, глубокорыхлитель деген нерселердин баарын, комплекттин баарын алып туруп иштетиш керек да. Ошондо бир комплект жасалганда башынан баштап топурак даяр эмес, аягына чейин мына бүттү пленканы төшөп кеткенге чейин кызмат көрсөткөн компаниялар түзүлүш керек. Баарын сунуштайбыз, ошол биздин баалуулуктарыбызды, биздин максаттарыбызды чогуу бөлүшсөңөр, ассоциация сөзсүз мүчө болуп киргиле. Анан биз дагы силерге мындай бир кызмат кылып беребиз. Ошол биздин миссиябыз ошол ягодный сектор аркылуу өнүктүрүп, жашоо биздин элдин, карапайым элдин, айыл аймакта жашаган элдин жашоо деңгээлин көтөрүү да. Анан конкретный максатыбыз бар, 2030-жылга чейин 1 миллиард доллар экспортко чыгышыбыз керек да. Ошол 1 миллиард деген бул жөн эле сан эмес, 1 миллиард деген келечекте ошол 100 миң деген үй бүлөлөргө бөлүнүп кете турган сан да булчу. Ошол үчүн бул береке Кыргызстанга, элибизге келсин деген максатта экспорт аркылуу эле гана береке болот. Эгерде ички рынок менен эле иштесек, аякта эч кандай мүмкүнчүлүктөрүбүз болбойт да. Ошол үчүн биз дагы мындай экспортерлорго шарттар түзүп бергенге аракет кылабыз. Азырынча мына технология, өстүрүү технологиянын аягына чейин коюп баратабыз буюрса. Анын үчүн эң алдыңкы адистерди Калифорниядан алып келгенбиз. Алар үйрөтүп берди, биздин 50 агрономду окутуп берди. Мына техниканы алдык. Өстүрүү жагын буюрса мындай жыйынтыктап коюп баратабыз да. Эми өстүргөндөн кийин экспортко чыгышыбыз керек. Буюрса дагы кийинки кадамдар катары биз уже экспортерлор менен дагы иштешип жүрөбүз, көрүп атасыңар. Жана Голландиядан дагы Perfatec деген компанияны алып келгенбиз, башка компанияларды Америкадан алып келип атабыз. Алар дагы дүйнөлүк лидерлер биздин экспортерлорго мындай жолун көрсөтүп берсин деп атабыз. Дүйнөдө кандай экспорт кылышат, кантип ошо миллиарддаган долларларга экспорт жасап атышат. Биз болсо эми кайра жаңы велосипедди ойлоп таппай, ошолордун эле ыкмаларын колдонуп экспортты көбөйтүшүбүз керек.